Саламатсыздарбы? Бүгүн ынтымак ордого тагыраагы Ак үйгө келдик. Бүгүн министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары, вице-премьер министр ошол эле учурда айыл чарба, суу ресурстары жана кайра иштетүү өнөр жайы министри Эрлис Акунбеков менен бир күндүк жумушта чогуу болобуз. Эртең менен саат 9-да ушул жерде жумуш убактысы башталгандан жумуш убактысы бүткөн кечкиге чейин чогуу болобуз да. Азыр келип кабинетинде кагаз иштери менен болот экен программа боюнча. Андан кийин ушу кайсы бир маселе боюнча чогулуш өткөрөт. Андан кийин ушу айыл чарба министрлигине барат. Бул жер Ак үй, ынтымак ордо. Министрлер кабинетинин төрагасы, президент, вице-премьер министрлер бардыгы ушул жерде негизи. Биз менен чогуу болуңуздар, эми аягына чейин көрүп турасыздар. Күзөтүп туруңуздар. Вице-премьер-министр Эрлис Абакирович Акунбеков келди жумушка, ынтымак ордого эртең менен. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Жакшысызбы? Ден жакшы. Кубанычтамын. Башкача күн экен, Ооба, бүгүн эми сиз менен чогуу болобуз. Кандай турасыздар? Жакшы, өзүңүз. Жүрүңүздөр бүгүн эми сиздин өзүм ишмердүүлүгүм менен бир көрсөтөйүн, тааныштырайын. Азыр эртең менен үйдөн чыгып эле башка программа менен болуп келдиңиз окшойт. Эртең менен азыр биринчи радиого барып, ушул биздин кылып аткан жумуш боюнча бирге айтып, көрсөтүп, түшүндүрүп, элдин суроолору бар экен, суроолоруна жооп берип келатам. Саламатсыздар. Саламатсызбы. Биздин кереметтүү ынтымак ордобуз да экен. Так, лифт менен жогуу. Денис Амельевич, биринчиден сурообуз сиз вице-премьер-министр, министр сельского хозяйства жана ошондой эле Кыргызстанда кайсы блокту, кайсы тармакты сиз көзөмөлдөйсүз? Реалдуу сектор деп коет. Атына жараша реалдуу. Бунун ичинде энергетика бар, транспорт бар, курулуш бар. Анан өзүнүн айыл чарбага тиешелүү суу бар. Суу дегенде ирригация бар, анан таза суу маселеси бар. Ушул мен жооп берген тармактар ушулар. Бирок мага жеңил болгону министрликте министрлер бар. Министр энергетикада, транспорт министрлигинде. Негизи эле биздин гана тиги айыл чарба министрликтин аты гана кичине оорурак. Мындай өзүрдү да байкасаңар керек. Анан көпчүлүк учурда баягы Лифт басып коесузбар? министрлер кабинети дегенде дагы кээде оорурак болуп калат да. Бирок бүгүнкү ушул биздин организациялык структурабыз ушундай. Бул кызматта канчадан бери уже сиз? 2 айдан ашып калды иштегениме. Мен жарым убакыт ушул жерде, жарым убакыт айыл чарба министрликте болдум. Эки жакта бирдей жүрөт экенсиз, Ооба, сөзсүз түрдө. Себеби мен бүгүн да эртең менен айттым. Реалдуу сектор болобу, айыл чарба болобу, же суу маселеси болобу, бир тармак болгону менен бөлөк тармактарга мындай аябай тыгызбыз. Мисалы үчүн каржы министрлиги менен сөзсүз түрдө ар бир тармак иштешет. Экономика министрлиги менен сөзсүз иштешет. Ошон үчүн көпчүлүк учурда биз бир маселени талкуулаш үчүн министрлер кабинетинин деңгээлинде дагы талкууланып чечилинет. Анан чынында энергия көп кетет. Себеби бир маселени мындай талкуулап туура чечим чыгарыштын үстүнө иштеген үчүн. Баары бири-бирине байланган. Баары бири-бирине байланган. Сөзсүз. Ошонун баарын координациялап көзөмөлдөгөн. Жоопкерчиликтүү бир министрлик болот, бирок башка министрлик менен макулдашуулар жүрөт. Так. Бул жак сиздин кабинетиңиз экен? Бул жак биздин кабинет. Бул эритеген жигитибиз, Айдана деген жардамчы кеңешчилерим. Бул болсо биздин ушул касиеттүү ынтымак ордодогу менин иш бөлмөм. Ушул жерде отуруп, ушул жерде маселелер чечилет. Көпчүлүк жыйындар ушул жерде өткөрүлөт. Бирок негизи ынтымак ордо аябай мындай ыңгайлуу салынган, бүгүнкү заманбап имарат. Бунун ичинде чогулуш залдар, аттары дагы мындай ак шумкар, ушундай жакшы конференц залдар бар. Ошол жерде да көп жыйындар өтөт. Негизи жыйындар көп дегенибиз менен, жыйындарды азайталы дегенибиз менен, бирок жыйынсыз болбойт. Себеби жыйындын алкагында протоколдук тапшырмалар түшөт. Биз эфирде чыгып жатабыз.
Сиздин иш күнүңүз ушул жерде башталат да, э? ооба. Эмнеден баштайсыз? Негизи жуманын аптанын биринчи күнү бизде урматтуу премьер министрибиз аппараттын жыйын өткөрөт. Ошол жыйындан башталат. Ошол жерде бир жумалык тапшырмалар, ошол жерде кабинеттер, министрлерге тийиштүү маселелер болот. Ошол маселелерди бир сыйра карап туруп, андан кийин ошол министрликтин багытында мен өзүм көрүлүп кеткен багыттар боюнча жумуштарды уже алып кетебиз. Сиздин келгениңизге 2 Дан ашып калды. Анан иш ыргагына көнүп атасызбы? Ооба, иш ыргагында башында бирке кыйыныраак болуп аткан. Чынында бир айтып кетчү нерсе, баягы жеке болуп, жеке ишкана башкарып жүргөн кезде баягы мындай мамлекеттик органдар иштебейт, анан баягы деп мындай ойлор болот го. А бул жакка келгенде көрдүм, чынында мамлекеттик кызматта жумуш аябай көп, мындай системдүү багытта жүрөт. Эң обол айтып кетчү, мындай мактанып кетчү дагы жери ушул президенттик администрацияда негизи эле министрлик кабинетинде иштеген адистер мыкты адистер экен. Бул жерде сиздер баягыдары өзүңүздөр да күбө болгон ситуациялык центр бар. Ал центрдин борбордун алкагында күнүмдүк бүгүн канча электроэнергия генерация кылып атабыз, кайсы жерде кандай бир окуя болуп атат. Мисалы үчүн ошол МЧС багытында, ошол чек арада бар жогун көрүп турат. Ошого жараша ыкчам чечимдер кабыл алынып турат. Эртең менен келгенде эле бул жерде бүт документтер кол коюуга, кароого кагаздар топтолот экен да? Сөзсүз түрдө бул жерде бир сыйра документтер көп. Биз азыр эми мындай президентибиз Урмат Садыновичтин тапшырмасына ылайыктуу сандар текшерүү мамлекеттик органдардын ичинде катуу жүрүп атат. Көпчүлүк маалымат бул жерде. Бирок ошого карабастан биз баягы машинада кетип баратканда башкада дагы ушундай каттарыбыз бар. Мисалы үчүн кийинки жумада Душанбеде, Тажикстан мамлекетинде чоң бир конференция бар сууга байланыштуу. Өзүңүздөр билесиздер, Кыргызстан ушул Орто Азияда 5 мамлекет болсо, 40% суу Кыргызстанда пайда болот. Демек, биз суу боюнча өйдөңкү мамлекет болгон үчүн суунун саясатын туура бөлүштүрүүдө бул бир гана өзүбүздүн ички колдонуучулар эмес, бул Орто Азияда бизден ылдый турган мамлекеттер дагы ошого көз каранды. Биз 2200 дарыябыз бар, бирок ошону туура мындай бүгүнкү мамлекеттин кызыкчылыгына туура келе турган саясатты алып кетишибиз керек. Көпчүлүк учурда биз ошол дыйкандарга сууну бөлүштүрүп беребиз го. Суу негизи дыйкандарга бекер берилет. Болгону гана баягы 15 тыйын деген бул ошол ирригация системаларын оңдоодо, аларды механикалык тазалоолордо, баягы кызматтык акы гана айтылат да. Анан негизи эми суу бул дүйнөлүк практикада ошол оондо дагы бекитилген товар катары берилбейт. Туура кээ бир учурларда биз өзүбүздү мындай президент койгон максатты, койгон тапшырмалардын үстүндөн ушу дыйкандарга сууларды жеткирип берели дейбиз. Ошого окшогон ушул жерде азыр карап аткан маселем ошол Душанбеде Кыргызстандын ушул сууга болгон саясаты бүгүнкү күндө кандай болуп атат, 2030-жылга чейин каерге барабыз, ошолор бир сыйра биздин өзүбүздүн позициябызды берип, билдирип кетишибиз керек. Ушул багытта жумуш жүрөт. Берсеңиз, мына ысык көлүбүз жемчүгү азыр иш жүрүп атабы, отурсак мүмкүнбү ушу көлүбүздү канча сактап калсак болот кыскача? Туура ал маселе бар. Президентибиздин тапшырмасы ушул көлдүн азайып бараткандыгы байкалууда ошол багытта жумуш алып барылган тапшырмасы бар. Биз анын алкагында азыр 2 чоң долбоорубуз бар. Ал долбоорлорду толук иштеп бүткөндөн кийин айткан туура болот. Бирок бүгүнкү күндө биз өзүбүздүн байкашыбыз боюнча көлдүн табияты ушундай экен. Бир жылы азайып, бир жылы көбүрөөк болуп, мисалы үчүн апрелдеги суунун көлөмү менен июнь айындагы суунун көлөмү бөлөк болот экен. Мен кечээ мындан бир 10 күн мурун барып, ошол гидрометеорологиялык бөлүмгө барып көргөнбүз. Акыркы 10 жылда ошол суунун азайышы, суунун деңгээлинен 47 сантиметрге азайды дейт да. Бул деген мындай билинбеген менен чоң эле көрүнүш. Ошонун алкагында бизде долбоорлор бар, документтердин ичинде. Ал долбоордун бир четин айтып кетишүсү, ысык көлдүн тегерегиндеги тамчылатып сугаруу системасын киргизүү. Ошондо тиги дарыялар, кичинекей арыктардын бар жогу бүгүнкү күндө өзүңүздөр билесиздер, 60тан ашык дарыялар көлгө куят. Ошол толук боюнча кирүү. Ошол пансионаттардан чыккан суу
сууларды же болбосо ошол автомойкадагы сууларды кайра иштетип анан өзүн кайра ошол иштете турган ошол автомойкалардагы кайра сууну системадан албай тургандай кылып долбоор чыгарып атабыз. Жакын арада ошолордун баарын анча мынча мамлекеттин тараптан субсидияларды дотацияларды да караштырып атабыз өзгөчө дыйкандарга көлдүн тегереги керемет ошого жараша ал жерде дагы багбанчылык боюнча аябай чоң потенциалыбыз бар. Ошону дыйкандарга жеткирип берели. 2028 жылдан баштап дайым буюрса ошол көлдүн тегерегинде көлгө түшүп аткан суу дарыялардан арык менен албай тамчылатып сугаруу менен алып. Ичине эртерээк келем. Бүгүн азыр радиого барып калбадымбы? Жумушка 8ден кеч калбай келебиз. 9да жумуш башталат негизи, бирок даярдык иштери бар, кагаздары бар. Анан бизге бир күн бул өтө чоң срок. Бир күндө биз көп жумуш жасашыбыз керек. Эгерде мурун ишкер болуп жүргөндө бир эле жумушту аткарсак, бул жерде бир күнүн ичинде көп тармакта жетишиш керек. Ошон үчүн Бүгүнкү ишиңиз саат канчада башталды ошондо? бүгүнкү иш күнүм эртең менен 7ден башталды. Себеби тиги биринчи радиого барып, ушул мамлекеттик саясат ушул суу боюнча, башка энергетика боюнча жумуштарды бир айтканча, элдин да суроолору болгон, ошол суроолорго жооп берип. Эртең менен машыгат деп туруп, сиз эле машыгасызбы? Ооба, чынында машыгам. Күнүгө машыгасыз. Залга барасызбы же үйдө машыгасызбы? Залга да барам, бассейнге да барам, бирок тиги үйдө көбүрөөк машыгам. Үйдө көрөк машыгасыз. Тең кана чогулуш башталды окшойт, Ооба. Бул жерде жыйын. Анан саламатсыздарбы, келиңиздер. Так, жыйын башталды. Журналисттер. Бул ошо министрлер кабинетинин чоң залы, жыйындар залы. Кандайдыр бир лимиттерге дуушар болбойт. Экинчи жагы ошол бир 2-3 жыл болобу, 5 жыл болобу баягы киловаттына жараша 5 жылда эгерде өзүн актап алса, андан кийин электр энергия алуу үчүн бекер болуп, анан биз бүгүн бул жерде чогулганыбыз үчүнчү маселеси, үчүнчү ушунун мындай жакшы көрүнүшү, бул ошол ашкан электр энергияны кайра системага сатканда ушул жеке тараптар, кадимкидей жеке үйлөр, жеке адамдар кантикенде пайда табат. Ошонун үстүндө да. Баягы өзүнө керектүү, допустим, 5 киловаттык станция коюп туруп, солнечный панельдерди. Өзүнө керектүү 3 киловатт, значит 2 киловатт аш болсо, аны системага бергенде пайда таба тургандай. Системаларды бул жерде иштеп чыгалы деген планда мына мамлекеттик кызматкерлерди, банктарды, жеке тажрыйбалуу тараптарды баарын чакырып, ушул жерде бир сыйра талкуулайлы деген ниет максатта, анан жыйынтыгы боюнча практикалык негизде конкреттүү түрдө протоколдук тапшырмаларды берип ишке ашырышыбыз керек. Биз эгерде электр энергияны бул жакта үнөмдөсөк, тиякта генерация азыраак болот, суу көбүрөөк үнөмдөлөт, ал баарыбызга пайдалуу болот. Ошон үчүн микрогенерация мына азыркы эгерде айтылгандай бүгүнкү генерациянын 15%-ын бере турган болсо 2 миллиардтан ашык. Бул деген өтө чоң экономикага пайдасы тиет. Ошон үчүн биз кыска убакытта ушул жерден чечишибиз керек. Биз үчүн мындай жеке тарап кадимки эле өзүбүз, мен мисалы үчүн атамдарга 5 жыл мурун коюп берген 5 киловатт. Бүгүнкү күндө ушул жетип жетпей атат. Көп өшүп калды, неберелүү болгондон бери. Атак жетип аткан. Эгерде бир үй бүлөгө 5 киловаттан койсок, мен ошол кезде $5000 алып коюп бергем, 2022 жылго дейм. Бүгүнкү күндө 5 киловаттык ошондой 100-150 квадраттык үйгө канча сомго турат? Биринчи маселе ошол, ал кымбат болбош керек. Экинчиден, мамлекет тараптан бүгүнкү күндө 10% деген бул кымбат. Мен ойлойм, биз жок дегенде 2%дан ашырбашыбыз керек. Калган мамлекет субсидия кылып береби? Кыска убакытта биз ошол жеке тараптарды стимулировать этишибиз керек, тезирээк алып өткөнгө. Себеби экономия көп. Андан тышкары сиз де туура айттыңыздар, бюрократияны такыр азайтыш керек. Туура баягы жоболор болуш керек, тартип болуш керек. Болбосо азыр силер айткандар башамаламандык башталат. Ар ким ар кандай кылып чаптай берет. Өзүнүн ар бир үйгө коопсуздугун эске алганы менен бир тартиптүү жумуш жүрүш керек. Ушул багыттан мына бизде жооптуу энергетика министрлиги бар. Ушул жок бат кыймылдатсаңар,
эле мен азыр кийинки суроону ушул министр финанс жана банктарга берейинчи. Негизи кандай бүгүнкү күндө элдер кайрылып атабы ушул боюнча, жеке микрогенерация боюнча заявкалар барбы? Не деп атышат? Кымбат деп атабы 10%, же технологияда кыйын барбы, же ушул монтаждоодо маселе барбы? Бир айтсаңар. Иштеп чыкканбыз. Бул 2 жылдын иштеп чыкканда мында деген бизге Действующий bir способ бериш керек да. Кредит дегенде азыр мисалы үчүн 5 киловаттка чейин мейли күрөөсүз жок бере аласыңар. Андан ашып кеткен азыркында сунуш болуп атпайбы? 50 киловатт дегенде уже залог болот, анын оценкасы болот. Демек, сиздерге барган адам уже баягы конфликт интерес силерди уже жүдөп баштайсыңар да. Ошон үчүн биз бул жерде эң жеңилдетилген стандартны. Адам келди, мисалы үчүн 5 киловатт деди, 10 киловатт деди. Баягы справка о доходности тиги буларын сурап, аны жүдөтпөстөн программа катары жаап кетишибиз керек. Туура баягы оценка кредитоспособности, возвратность деген маселелер бар. Аларды эми карап чыгасыздар, бирок бизде ушул микрогенерацияны ишке ашыргандан эң бир немеси ушул именно финансирование доступ. Азыр ынтымак ордодо Кыргызстандын энергетика тармагы, анын ичинде микрогенерацияны өнүктүрүү боюнча атайын жыйын болуп жатат. Бул жыйынды вице-премьер министр. Баары эсеп менен бүтөт. Бүгүнкү күндө мен жашырбайм, биз айтып атпайбыз субсидия. Анан азырда мына докладтарында айтып кетти, жыл сайын бизде программа бар, жыл сайын электроэнергиянын баасы кымбаттап өздүк наркка барат деп. Ошол мезгилге биз элди дагы даярдап, элде ошол кезде альтернатива болуш керек. Өзүнүн ток чыгарабы, микрогенерация кылып, же өкмөттүн кымбат баасына макул болобу. Биз ошого бүгүнкү күндө могул мыйзам программаны иштеп чыгып, ошонун алкагында бүгүн жолугуп отурабыз. Анда эмесе Болукбек, мен анда ушуну жыйынды жыйынтыктайын, протокол тапшырма берейин. 12 майда кечеги кабыл алган микрогенерацияны өркүндөтүү программасынын алкагында ушуну мындай күчөтүлгөн тартипте алып барыш үчүн жумушчу топ түзөлүп, Министерство энергетики, Минфин, Минэнерганын астындагы структуралар, ВИЭге тиешелүү ушул жерде катышкан сөзсүз түрдө жеке тараптар ассоциациядан бөлөк дагы ушул багытта иштеген ишкерлер болсо, алардын баарын чакырып, ошол программаны биринчи отурумунда бүгүнкү айтылган маселелердин бар жогун, бул ошол лизинг маселеси болобу, финанс кредит маселеси болобу, ошол эле бюрократизация боюнча, ошол эле жоболорду иштеп чыгуу боюнча, ошол эле аккредитациялардын баарын бирден бүгүн айтылды, стенограмма чыкты. Ошолор боюнча бирден жазып туруп, кийинки жумалардан рабочий групп ошол жумушчу топтун биринчи отурумун өткөрөлү дагы ошол жерде иштеп чыгалы. Маселелер программада негизи баары камтылган, бирок тем не менее ошол программа ишке ашыш үчүн бизге бүт ар тараптардын мындай макулдугу керек. Биз мындай макулдашылган тартипте жумуш алып барышыбыз керек. Бир эле тапшырма ошол, жумушчу топту иштеп чыгып, ошонун алкагында кийинки жума жолугалы дагы иштеп чыгабы. Маселелердин баарын ошол жумушчу топтун алкагында иштеп чыгып, анан өкмөткө, министрлик менен чогуу ишке киргизүү боюнча сунуштар киргизебиз анда. Баарыңыздарга ийгилик каалайм. Ушу менен жыйын бүттү. Рахмат. Ушуну менен жыйын бүттү. Негизи министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Элис Акынбеков жыйын өткөрдү. Микрогенерацияны өнүктүрүү дагы ошо күн энергетикасы дагы башка ошол сыяктуу. Бак. Ар кимиңиздер өзүңүздөрдүн алып калсаңар, буквально бир 20 мүнөткө, мен азыр. Биякта бир жыйын бар, жыйын бар эле, деген мындай неме менен. Закрытое совещание. Бир закрытый совещаниябыз бар эле. 20 мүнөт, 20 мүнөт. 20 мүнөттө мен чыгам. Кайра сиздерге улантам, Болду.